Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 28-октябрь, туугандар, 2024-жыл. Мына ушул кыргыз жылкысынын, мына, бээни көрүп атасыздар. Ушул бээнин кулуну, тайы сатууга чыгып атат. Атасы дагы, энеси дагы таза кыргыз жылкы болгон. Мына, азыр кармалып аткан чагы, жаңы кармалыптыр. Негизи жаңы эле байланып, жетекке үйрөнө элек экен. Мына ушул кулун көрүп кызыккандар сүйлөсөңүздөр болот. Экранга номерин калтырып коебуз. Кулунду дагы өзүңүздөр дагы көрүп, баа берсеңиздер болот. Жаныбар бүт тарабынан зор келген тай дейт, туугандар. Ушул майдын башы же аяктары эле туулган кулун экен. Сынын көрүп атасыздар, чоң, сыпаттуу, жакшы кулун чыгып атат. Баасы 200 000 сом, сүйлөшөбүз дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар байлансаңыздар болот. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.